Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базарды сиздерге бир көрсөтүүнү баштайбыз. 2024-жылдын 25-февралы болуп калды, достор. Кыштын дагы акыркы айлары жана ошондой эле акыркы күндөрү, иншалла. Бүгүн кечээ ноокаттын ушул Чечтөбө айылында чоң аламан улак болгондуктан, бүгүн балким аттар бир аз азыраак киргендей. Кечээ эми без комментарий, улакты колдон келишинче тартып көрсөттүк сиздерге. Балким катачылыктар болсо, туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Бир дагы сүйлөөбүн чындыгында улак өтө кызуу, кызык болду. Биздин ушу YouTube каналыбыздын видео бөлүкчөсүндө ошол аламан улактын толук видеосу жүктөлдү, өтүп көрсөңүздөр болот, достор. Бүгүнкү жылкы базарды сиздерге бир жекеден көрсөтүүнү баштайбыз. Эгерде жакса, класс деген белгини басып, каналга каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Сөзсүз түрдө биздин чыгарылыштарды биринчилерден болуп көрөсүздөр. Акыркы учурда биз ушул мына ушул мал базарды, ушул базардын ичин көбүрөөк тартабыз, иншалла. Жылкы сүйүүчүлөр үчүн бүгүнкү жылкы базарды толугу менен көрсөтүп беребиз. Кеттик анда. Тапшырып берет. Oldu, pantoşam. Бар, бар. Gapirsa, Yana to'g'ri qilyapman. Канчага чыктадылы мынау? 105 000. Бар, баракет жок. Бар. Sotib tutilgan. Sotib tutilgan. Keyin meni chaqirma. 105 000. Yo'q, Tolvoy sotilgan. Bor, baraka. Bor, baraka. Tolvoysan, Tolvoysan. Men olib bordim. Mana ish bu. Zokir kelsam, tang deb turib, 100 so'rasang qimmat deydi. 80ga berib aytdi. Nar ol. 5000 so'm beraman, 10 so'm haqi. Bor, xursandmisan? Gapirsangiz, ber. O'rozaga oldi, uradi. Bor, baraka. Bor, baraka. O'rozaga urgan kelsin. Bana urg'anamadi 5000dan. Bor, baraka. Bor, baraka. Ber endi. Канчага? 105. 105 000. 105 000. Ошондо жазга үчпү же экиби? Yo'q, ikki, ikki. Эки. Yazga 2. Yozga ikki. To'xta, shuni ko'ramiz. Ko'ring aka, ko'ring aka. Hozir qo'ying, borma, qo'ying. Borma, a'zo ekan. Mana shu turishda turibdi bor. A'zo ekan. Ozov. Ikki, menga qara. Bering bo'lmasa. Bor, baraka. Qancha qilding? 105 000. Bering. Bor. Mana bu ukamliging uchun 5000 so'mni haqqi yo'q sen. Olmaz, seni hurmating bor. Bor, mana endi bo'ldi. Bor, har bir xursand. Boylik, boylik. Bersang endi. Bo'ladi otam aka. Ha, ber endi, sen so'rab o'tir, qarang. Ali, ochdan bo'ladi. Yetinlar yugar, kam ichib yurgan bu kishi. O'sha 105 000 deb aytadi. Бушайын деп калды эми, чеке тартып кетти да ошо. Кечиресиз. Алдыңыздарда турган мынау жерде кашка. Менимче, өспүрүмбү же Россиядан келгенби? Жашы канча экен? Bozorda yaxshi bo'lsa. Канча экен жаш? Турдумат. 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 Канча дедиң баасын? 500. 500 миң. Жашычы? Жашы. Жазга 4 жаш. Жазга пишти экен да азыр. Бою канча чыгат? Бою тууру 75 ашык. 80dan ham oshib ketadi kerak bo'lsa. Oldiga borsang sen. Барсыз, Турдумат. Барчы. Турдумат, сен барсың? 500 миң сом кем бар экен. Qancha chiqqan? Mana shu odam eski odam, bo'yni bunday oldingi bir chog'lab bering. O'tan mashina. Boravering, yavash, yavash. Yavash. Bo'lsa Buni 80 ga borasiz. 180ga boradi. Ана Boring, tayanch. Кал. Так. Iyi экен бирокчу. 70 плюс да. 70? 70 bilising yetmay qoladimi? Qarab. 75 Men bor da. 170man. Uni o'tigan poshnasi ham bor. Endi mana uni sen qarab. 70сизби? Mana 3 santimetrlisi 73. Mayog'ini hisobini chiqarib qo'shib o'zing aytaverasan. Канча дедиңиз эми мунун баасын? 500 ming so'm. Mana 800 million degan ekan. Lekin 500 deb turib, kamiga sotmaydi. Ана достор. Номерин сурап. Ha, bizga qaraysiz. Ha, 56 mi? 3 0 803. Соодалашып мингиби, үйрөтүлгөнбү? А? Турдумат. Минилгенби, үйрөтүлгөнбү? Бир минип, кичине үйрөтүп койгонбуз. Атам минген. Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базарды тартууну баштайлы, достор. Мынакей, алдыбызда турган ушул көк аттын баасын билүүдөн баштайбыз. Аттын баасы канча экен эми? Аттын баасы 350. 350 000 сом. Жашычы? Жашы 5 жашар. 5 жашар. Үйүрү? Үйүрү бар. Улагы? Улагы бар, бир салдык, бар улагы. Бир бир салып койдуңуздар. Жакшы. Ушу ноокатты аты. Ноокаттын аты, а? Эфирде Зиту брат. Номер жазып коесуңбу? Зиту брат, а. Айтып кой. Келишкен тору кашка менен. Жоон жолпу келишкен. Аттын баасы канча экен, акам? 350 000 сом. Жашычы? Жазга 8 жаш, а? Бой 1.70. Зиту брат. Номерди айтып коюңуз сурагандарга. 1706 75 10 54. 75 10 54 номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Өзүңүз багып экен дарас, а, жоон жолпусунан келишкен. Айтың. 999 25 11 81. 500 канча дедиңиз аттын баасын? 350 мына 350. көк ат. 5 жаш, үйүрү бар. 350 миңден мына аттар. Танып. Так. Аттын баасы канча экен, ука? 80. 180 миң сом экен. 7 жаш. 7 жаш. Не дейм? Jiyaning bo'lib qoladi. Адам иштебей. Аларда жок. Эч кандай. Айда, айда, айда. Так, айланып чыгабыз. Айланып чыгабыз. Тору аттын баасы канча экен? Тору аттын баасы канча экен? Соода болуп ал. 200 дедик. А, 200 миң. Жашычы? Жашы жазга 4. Жазга 4 жаш, а? 200 миң сом кеми бар, достор. 100 миң берди азыр. Берди. Э, Нурсултан, бере кайдайсың көктү? Алдыңыздарда турган көк ат, достор, мынакей. Жашы канча эле? Жаңасы. Бою канча чыгат? Бою белгисиз, а? Баасы канча эми мунун жаңасы? 350 миң. 350 миң сом кеми бар экен, достор. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Телефон номери сурагандар айтып кет. 556 миң. 68. 00 14 68 номерине байланышка чыксаңыздар, көк атты соодалашып көрсөңүздөр болот. Базар кылган бир эмне дагы. Кара ат деп турат. Кара аттын баасы канча экен? Салам алейкум, жакшысызбы? 400 миң. Жашычы? Жашы 3. Ушунда жазга жаңасы. А? Иште. 400 миң сом, достор, аттын баасы. Телефон номери айтып кетиң, ака. Айталы номерди. Сиз соода болуп кетеби, а? 0220 менен, а? Боеп деген баске айдасаң гана дал боеп. 0220 менен айта бериң, а? 14 21 40. 14 21 40 номерине байланышып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Экинчи мына атты көрөлүчү. Аттын баасы канча экен? 230 миң. Жашычы? 7 жаш жазга. Жазга 7 жаш, а? Иши бар. Кулагы иши бар, а? Соода болуп атабы? Соода боло элек пока. Номер сурагандарга бериң эми. А. 0770 менен 76 76 02 номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Аксакалдын атын сурап кетейин. Канча дедиңиз? 150. 150 миң. 150 миң, мына, достор. Арзан темадагы аттын баасы 150 миң сом экен. Жашы канча бунун? 3 асы, а? 3 асы. Номериңизди айтың, аксакал, сурагандар. 0779 менен 98 95 72 номерине байланышка чыксаңыздар, атты соодалашып көрсөңүздөр болот экен. 130 миң, 150 миң сом кеми бар. Эгер периштелер амин деген болсо, 130 миңге берсе керек. Мына ат баа болду ате. Канчага чыкты? 80 миңге. 80. Бышты окшойт, а? Же жазга быштыбы? Менен ал, менен böyle бар. Жашы канча? 3 жашар, а? Жазга 3пү? Бер, бер. Айт береке. Универсал. Универсал. Ала майгыры. 80 канчага чыкты? Канча берди? 80 миң. Айтылышы канча аттын баасы? 90 кеми бар бул. Келип калыптыр го. Береке. Болугум чыгым. Дагы бир силкиң. Берет. Бар береке. Бер, ey Cumaş, ver. Var bereke. İşçiye sana Allah versin. Bir an bizge amanat. Yakkan dakkan. 80 bin som. Аттын баасы канча экен? 300 миң кеми бар. Жашычы? Жазга 10 жашар экен. Яраса түшүнүп калган экен. Bir adam. Bir adam. Havada. Var bereke. 80 kadar. Баасы канча экен, баасы? Баасы. А, бинтасын жер, а? Ээси башкабы? Канча дедиңиз атты? Канча дедиңиз? 170 миң. 170 миң. Жакшы ат экен. Аттын баасы канча, ука? 300 миң. Жашычы? 8 жаш. 8 жаш. Базарда тайлар, достор, мынакей. Өсүмдөр көрсөтөбүз эми. Алдыбызда турган тору да сынды өспүрүм экен. Бул мына жогоруда баа болду жана. Канча мынау тору? 180 миң сом, а? 180 миң сом. Көктүн баасы канча экен? 250 миң сом. Жашычы? Полторашка, а? Полторашка жаныбар. 250 дейсиңби? Ооба. Сурап атчабы базар? Баа берип атабы? Жакшы. Мындан да бир мына алысыраак турган экен. Кара байырдын таза кандуусу мынеке. Өспүрүмдүн өртү деп айтабыз го. Баасы канча бунун? 250 миң сом кеми бар, 2800 доллар болот. Бою канча чыгып калат, бою? 1.60. Жашычы? Жазгы 3 жашар. Жазга 3 жашар. Мойну башы узун, келишкен сындуу тай, достор. Баасы 250 миң сом кеми бар. Көкүрөйлөн көрсө айлан. Мына мына, достор. Көрдүңүздөрбү? Телефон номер айтабыз, а кимдики, сиздикин айтып коелу. 550 менен. 0550 менен. 41 41 73. 41 41 71 номерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. А минги, а даяр минги, мингиси бар, достор, көрүңүздөр. Мынабучу, Акжан? Тартпай эле коюңуз. А, тартпай эле коеюн, болду, болду. Кулунтайлар канча экен? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы. 130дан. 130 миңден. Мынабучу, мына улдагы сизден, а? Полторашка, ооба. Полторашка. 150 ал. 150 000. Мына, достор, эми телефон номерин айтып кетейин, акам, келиштирип. Менен. 0773 менен, а? 67. 67. 88. 88. 47. 47 номерине байланышка чыгасыздар. Быйылкы кулундар ушулар, кулунтайлар. Мына бабыл тау дейм. Бу көк аттын баасы канча экен? Көк аттын баасы 300 миң, 300 000 сом. Bular ekan, ana. Ana. Bo'ladi ekan, bo'ladi. Mana bu bo'ladi. Ha, minilgan emas ekan da. Minilgan emas ekan da bu. İçine teyip koy, narpat göz kütesin. Кайдан ака, ушунда кармап туруң, бол, ушунда сактап туруң. Мына көк аттын, достор, баасын 250 000 деп турат. Жаш тууралуу жаңасы. Булагы тамайдан, а? Бою канча чыгат? Бою 1,65. 1,65 тегереги чыгат. Телефон номерди айтың эле. Телефон номерди айтың сурагандарга. 99 бар. 02. 93 93 01. 999 менен 93 93 01 номерине байланышка чыгып. 250 миңге койдум. 250 000, а? 250 000. Улагы тамай. Улагына жооп тең, айдаң. Мына кулунду, бээни, достор, көрөбүз. Мына быйылкы кулун окшойт, а? А? Эркек. Эркек, алжал. Эне бала канча дедиңиз? 200 000 сом. Кулуну күчтүү кулун экен, достор. Атасы мынау Россия болгон эмес бекен? Бээнин жашы канчада? Бешинчи кулун. Бешинчи кулуну. Кардындагысы бешинчи кул ошондо. Телефон номери сурагандар айтып кетиң, ака. 8 менен. А, 11. Аха, 41. 41. 67. 67. Мына кулундун өзү канча болот? Жок, кулундун өзү сатылбайт. Сатылбайт, а? Ооба. Ошо энеси менен. Энеси кандай, саамабы? Жок. Үйрөтүлгөн эмес. Канчага берилбеди? 150 бербедиңизби? Соодаңыз берсин. Бээ сезонго мына бээни дагы көрсөтө алабыз. Жашы канча бунука? Жашы экинин тууган бе? Экинин тууган бе? 6-7. Саамабы? Саа үйрөтүлгөнбү? Бою 1,65тин тегереги чыгат, а? Баасы канча эми? 150? 150 000 сом, а? Номерин айтып кел сурагандарга. 0221 ме? А. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашсаңыздар берет, достор. Акчада чоң бээ 150 000 сом бар. Muhammad deb chaqirsangiz. Ha, yo'q, bo'ldi, Muhammad Yosir. Ha, o'sha. Улантабыз. Бурул бээни канча деп тур эми акабыз? Бурул бээнин баасы канча? 150 000 сом. 150 000 сом кем бар экен. Мына базар ичинде бир чоң бээ турат, достор, мынакей. Келишкен ала бээ. Салам алейкум, ака. Жакшы, ден жакшы. Эне бала бээни канча дедиңиз, ака? 550 миң. Кулуну эркек, ургачы? Эркек. Мына кара кулуну быйылкы ушул жазга ушул канча айлык кулун эле? 5 айлык, а? 5 айлык кулун экен. 500 миң сом экен бар. Бээнин канчанчы кулун ушул? Экинчи. Бээнин бою канча чыгат экен? Сал узагыраак карап турар, узагыраак, а. 1.70 үстүндө чыгып берет. 500 миң сом кеми бар экен. Телефон номер калтырайлыбы? Айтың. 3 9 0999, а? 01 01 01 01 канча? 33. 33 номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот, достор, мынакей. Жакшы. Могу бээчи? Өзүнүн таза кандуу кара байырлар. Канча дедиңиздер бээни? Канча деп? 200 миң сом. 200 миң сом кем бар. 90 миңге сатылып койду, достор. Үч асыят, достор. Баасы 350 миң сом.